Урматтуу Алтынбек Аскарович, сиздер бир тараптуу эле иш алып барып атасыздар да, мына мыйзам долбоорун алып келип атат. Мына биздин баш мыйзамыбызда дагы 32-нчи, 33-нчү беренелеринде дагы ар бир адам өзүнүн сөзүн, оюн эркин билдирген укуктуу. Туурабы? Азыр биз сиздердин мыйзамыңыздар менен ушу биздин журналисттерибизди мындай чектөөгө алып келесиздер да. Мен жеке оюм бул. Бизде ата бабаларыбыздан бери калган салт дагы, сөз дагы бар, баш кесмек бар, тил кесмек жок дейт да. Анан биз ушуну акырын бүдөмүк коомчулугубузду бүдөмүк алып келип албайбызбы? Сиздердин мыйзамыңыздар менен. Мынакей биздин журналисттин коомчулуктагы журналисттер дагы мына коңгуроо кагып атат да. Мына өздөрүнүн оюн айтып атат. Мына сиздер эки жолу чогулуш өткөзүптүр. Мыйзам долбоору боюнча. Бул кандай бул? Эки жолу өткөрүп эле алып келген. Мына бир ай сиздердин сайтыңыздарда турду мыйзам талкуу боюнча. Кандай мындай сунуштар келип түштү ушул маселе боюнча? Ушу долбоор боюнча. Эл кандай мындай берип атат буга баазын? Эки жолу жолугушууда ошол биздин департаменттин башчысы менен жолугушуулар болгон. Сиз айтып атканыңыз туура, биз азыр бул жакта дагы ошол берилген сунуштарды биз киргизгенбиз. А бу жерде бир 3-4 гана маселе боюнча пикирлерибиз келишпестик болуп жатат да. Бул аккредитация боюнча, анан аккредитацияны деле биз сунуш менен кабыл алып, ар бир айыл өкмөттө, ар бир органдарда эмес, чогуу бир жерден эле аккредитация кылуу боюнча да сунуштарды кабыл алып, экинчи окууда биз өзгөртүп киргизели деген сунуштарды кабыл алып жатабыз. Биз жөн эле бир жактуу эле кылып эле ушул биздики туура же ушундай болсун деген жокпуз. Биз да ошолорго экинчи окууда көптөрүнө өзгөртүү сунуштарды эске алуу менен киргизели деп жатабыз да. Алтынбек Аскарович, сиздин кыймыл аракетиңиз мына эки жолу чогулуш өткөрүп туруп эле мыйзам долбоорун алып келип аткан бул жыйынтыгын көрсөтүп атпайбы? Ошон үчүн тегерек столдордон бир нече жолу өткөрүш керек. Мындай коом катыш керек бул мыйзам долбоор. Бул мыйзам долбоор жөнөкөй эле мыйзам долбоор эмес да бул. Буга чейин да көп эле талкууга түшкөн. Просто баягы мына сиздер айтып атпайсыздар, биздин мынакей журналисттердин айтып атпайбы, биз катышкан жокпуз бул мыйзам долбоору. Саламатсызбы? Жакшы баргыла деген эле уктуктап атат. Ошон үчүн бул мыйзам долбоорун талкуулайлы. Мына президент дагы өзү 22 жылы мындай рабочий группа түзүптүр. Ошол рабочий группанын негизинде такшалып, мындай тандалып, тастыктап туруп анан кийин мыйзам долбоорун алып чыксак, ошол мыйзам долбоор иштейт да. Бул мыйзам долбоорун кандай кылабыз? Анан туңгуйук алып келип туруп, сиздер айтып аткандай нерселерге алып барсак, анан фейктер менен күрөшөбүз анан кийин. Булар айтып атат ачык эле, көрдүңүздөр, биз азыр кирип кетебиз мындай башка нерселер жака ооз деп атат. Мындай коркунуч болуп атпайбы? Угуп атсыздар өзүңүздөр деле. Ошон үчүн урматтуу Алтынбек Аскарович, ушул мыйзам долбоорун дагы жакшылап бышырып, анан кийин ушул президенттин катышуусу менен дагы бир иш алып барсак, мына жакшы болот эле да, абдан өзү көзөмөлдөсө туура болмок да. Себеби дегенде бул мыйзам долбоору абдан мындай опурталдуу мыйзам долбоору да. Мен дагы бир аз окуп чыктым, менде абдан көп сунуштарым бар да бул мыйзам боюнча. Ошон үчүн Муралий Жанышбекович, эгерде мүмкүн болсо, сунуш болсо, бул дагы бир айга жылдырып, дагы бир иш кылсак жакшы болот деп ойлойм да. Рахмат.